Кыргыздын бактысында ана Манас атабыз төрөлүп Алтайдан. Анан дайнын угуп келип ошол биякта ошол баягы Кытайлар таратып келгенде бир шерлиги менен өзүнүн туруктуу баатырлыгы менен ушул баягы Чеч төбөдө ат башында Кошай атабыз калган экен. Анан ал кишини жашы да улуу баатыр алып анан ошол Кошай атабыздын кабарын угуп алып Алтайдан келип Манас атабыз анан Кошой менен ошол биригип кол алып келип анан ошентип кыскасы баягы ошол биздин жерибизди басып алган анда болгон Анжиян, Ташкент ушул батыштагы бир топ өрөөндөрдүн баары эле кыргыздар турчу экен. Анан ошол Анжиянды бийлеп алып өкө турганда ошол анан Манас атабыз келип айдап чыгып бу жерден анан сүрүп бараткандагы айтылгандар кээ бир айтат, бобуреки биздин көлдүн башында сат калмактар бар эмеспи, канмактар. Анан ошол мүмкүн ошол эле Манас атабыз айдап чыкканда эми кээ бирөөлөр баягы баатырлары элге кордук көрсөткөндөрү, мал жаны бар ошол түлүктөрү күчтүүлөр качып кетип артыларынан суранып калгандары. Калгандарыңар эл болобуз десеңер, бизге кошулуп калам десеңер калгыла дегендей анан ошол калып калгандары болгон экен. Анан ошол менен ошол Манас атабыз ошол кыргыздын башын коштуруп, тетиги Алтайдан келатканда тетиги Каркырага көрүп отуруп, көлдү кыргыздын бир ушундай бир сонун жаратылышы кооз, асмандай чалкыган жерлерин көрүп отуруунан баары бир таласка келип туруктуу болуп калган экен. 60 үйдү бир жүктөп, ашуудан тынбай чыкканды, 60 эрди бир союп, атынан катары чыкканды, казандай кара бөркү бар, кан чыккандын баарысын соролун деген эрки бар, дүйнөнүн ошол кызыгы бүткөн боюң ысыды, малды көрүп тер деди, ажалың чукул жеткениң, балбанга мага кел деди, күрөш үчүн чыккын деп, күркүрөп жулой басканы, эрдем сиңген балбандар эл айлана качканы, ошондо Кошой карыңдын амалы кетип калганы, такымгаң атын салганы, сакалын сүйрөп арбайтып, Манаска жетип барганы, дөдөй болуп ортого дөй жолой жатып алды деп, жолбой бир жан сиркиреп, жолбулуп калды деп, Кокой Манас падышам, колдун намыс көттү деп, эми буга ким чыгат, бышымдан өттү деп, сен кандайсың балбанга, торой чалып жолойду, 90 айгыр үйрүн тоо менен алганга. Казак болот менин апамчы. Бизде жалаңаш деп коет, ар жагы сарынын кызы экен. Тоон ары бери ашып келип эле бири-бирине кыз алышып, кыз беришип турат. Азыр деле казак кыргыз экөө баягы эч айырмасы жок да. Салт санасы бирге ошондой туугандардан анан апам ошол жакы өзү ырчы болчу, үнү жакшы болчу апамдын. Анан кийин ошолордун да таасири тийди. Апам кыз жибектерди казакча ырдаганда жакшы ырдап берчү, үнү аябай сонун болчу да. Саякбай деңиз болсо биз тамчысыбыз, Саякбай ата күрсү болсо биз камчысыбыз. Алар чынар болсо бутагыбыз дегендей, алар аскар дөй болсо биз этегинде дөбөдөй болуп ошолун жолун жолдоп, ошолорго баш уруп келаткандардын бирибиз да. Кайранын гамгей, Батаманадын өлгөндүн билбей, atan tillek sallar dep, gevurdun da umur dep, gede yalgan gede var, kızı tanılar dinniye, bozalatın bulbunun, bozgarçığa çolpunun, beleke kalgan sevmetey, ereşen tanısa bulun, atasın çabuk dep, kuvvet kılıp ballana, kulp tokup sanmana, tırmak tutup bet tutup, bunun son doğanlı key, kara gülüp kan yutup, katı gayrı bul demi, karık turkurga bir tulap, bana zam ayrılıp, barır sopu olduk tep, kalayıktım barıylap,
Ақсақал ғарилап, гүр құрап, қабырғасы сөгіліп, 63 мың сана ел башына көрініп, еміл қала қара томан суады, оң жағында ойылып бар, қыр жағында қыртай бар, қирасқан дұшман бар, қабылан көз жұмылды, қан тереккен қырғыздың түнне минне болып деп, алақанда елелек, ай көлғандан айрылдық, дүнне минне болып деп, Açağar çuğa sırmayza, aykırır düşman kol salsa, uşu gezde kim sattaydı, kavılamdan ayrıldık, karlan kırgız belgisiz, yemin mınday bolduk bu, gün yeminle oldu dep, aksakaldı garrilap, erenderdim barrilap, Mumuşunda qarasan, özöktün çıqqan örüt jaman, özden çıqqan yol jaman, al kögö şarramdar, atandın gördüğüne, qavılandım barında, çalgıcı yürüyüşü gözünde, çaması gelse çalganı gücü gözünde, Qıtam qıngırtı yürüyüşü sözünde, qıyarım tansa bullaram, qılganı yürüyüşü gözüme, türme quldu kasabı, Tört güldüğüm çarçabı, dev şonday verir ki, baltır beşik yetimin bana mine olat, bu kayrılının kaniki. Güdünü de gözünün bölügülü bölük, yaş ketimi, kırağatay gözünün kamçı boyu yaş ketimi. Kırgızdan bir alp manaşlarının biri, mınaki 20-cı kılımdın gömeri de atab жүрбөйбү, Sayakbay atabыз. Oşo kişi gelip kaldı. Anan da kıştın günü barıp kaçtı. Anda emeler yok da. Maşineler yok kezderi, radyo, televizyon yok kese. Anan oşo kıştın günü varıp, anan bizden ayılga kar kalın düştü. Oşonda Sayakbay atabız koluna kuş kondurup, anan Alman bettin saralatınday bir saralat meni, anan keyin koluna bir çoğun kara bürküt kondurup geldi. Özü oşo bürkütçü eken. Anan gelip ayakı kulupka gelip kıştın günü oyun koştu. El kılkıldap batpayt, anan oşonda baya tay torunu çaptırdı. Kanike bizden baya abdan bir muңду жерler emes be. Anan özü de alp manası, anan eldin sorosu menen de oşol baya muңга solup turgan el. Baldarının göbötegi kaytpay kalgan, anan keyin Semetey'din baya jetimçilikti görüp Bukarda ösüp kelgen yerler var, tasirleri güçlü olup. Anan özü artistliği güçlü, tөгülgön çoğun alp manası çığırdı atkan, eldin barını ilattı. El tirelip turat jönünden, kıştın günü, buğu çıkıp töbösünden. Anan oşonda bizde Osman degen başkarma var bolçu. Ana Akmurut Osman dep koyçu antkeni. Bak Murutu жаш кезинде Чапаевдин мурутундай болуп муралып чыккан экен да. Ал өзү да Sayakbay атабыздын эмес сонун болгон да ондай. Жөн эле калдыркандай болгон муруту бар өзү. Sayakbay атабыз бүркүт тумшук мындай. Анан ошондой ошол баягы Акмурут Османдын үйүнө алып барып башкарман. Бир жактан тиги кимди айттырды, ошо тайторун чыгарып берди. Анан баргандан кийин ошондон арулантып элен кийин баягы Букарда Semetey менен Төбө Албанын күрөшкөн жерин айтып берди. Анан ошолордун элестери калды. Анан ошентип айтып жүрүп, анан кийин ошол Sayakbay атамдан бат алып калдым.